Азыр Жалал Абад шаары Кыргызстандын өнөр жай жана маданий ири борборлорунун бири. Жашоочулардын саны боюнча Бишкек Оштон кийинки 3-чү шаар. Орысча айтканда биздин шаарыбыз одноэтажный шаар. Бул сок-союп бир-эки зданиелер түшкөн менен негизинен бир кабаттуу шаарда. Бир кабаттуу шаарды биздин бийликтер, шаардын бийликтери өкмөт менен сүйлөшөбү же башка кызыктар тараптар менен сүйлөшөбү. Бул реновациялык чоң программа түзүш керек. Бул шаарда реновация жүрүш керек. Жалал Абад шаарынын түндүк тарабынан кире беришине Жалал Абад шаары деген стела курулуп, флагштокто орнотулуп, айланасы жарыктандырылган. Брусчатка төшөө жана газон себүү жумуштары аткарылган. Буга мамлекеттик казынадан жалпы жонунан 17 миллион сом сарпталган. Шаардын кайсы районунда болбосоңуз дагы түндө ушу Жалал Абад деген жазуу любой точкадан көрүнүп турат да. Спутник болобу, Когат болобу, центри көрүнүштө. Эми бир туристикалык бир объект болуп калды да, туристтер келип бул жакта ошол сүрөткө тартып. Туристтер да келип бияка. Бул объект дагы эле тапшырып элек, бирок азыртан баштап туристтер уже келе баштап, уже неме сүрөткө, селфиге түшүп, уже неме болуп атат, биякта уже адамдарды неме болуп атат да. Жакындап тартып неме болуп атат, ошондой жерип калды. Менин оюм боюнча 15 миллион ушул стела коротпой, шаарда ошол акчага мисалы үчүн дааратканаларды курганда муниципалдык ошонун пайдасы көбүрөөк тиймек деп ойлойм. Бул мен өзүм оюм да. Стелладан көп эмес аралыкта Жалал Абад курорту жайгашкан. Бүгүнкү күндө мында жай мезгили гана эмес, жылдын 4 мезгилинде дагы эл агымы көбөйүп, эс алуучулар жылдан жылга байма-бай каттоодо. Эс алуучулардын саны да жылдан жылга өсүүдө. Жаңы типтеги эки жаңы коттедж сала баштадык. Анткени дегенде адамдар көп, дарыланууну каалагандар көп, батпай баратат. Ошон үчүн тез арада эки коттеджди бүтүрүү биздин тапшырмабыз турат, милдетибиз. Ошол өзүбүздүн каражаттан. Биздин эң алдыга чыккан сүрөгөн биздин ошол ванна бөлүмүбүз, гинекология бөлүмүбүз, балчык менен дарылоо бөлүмдөрүбүз аябаганда эски экен эле. Аны толугу менен жаңылап. Бул бөлүмүбүз дагы мындай болчу да. Бул стеналары эскирип, жанагындай эски кафель, карабай калганда союзмалардан бери. Анан кийин ушуну жаңыладык, бардыгы дайырса. Жок колдонууга берилди. Бул жер жана ванна биринчи эле келгенде ушул жерде ремонтун баштаганбыз. Себеби акыбалы аябай оор эле бул жердин. Жанагы союз малынан калган стеналар, ошол малда кафелдер аябай эң начар жер ушул жер болчу. Баарын оңдоп калына келтирдик. Шаардын өзүндө дагы Жалал Абадтын өзгөчөлүгүн бөтөнчө көрсөткөн элди өзүнө тарткан жерлер жетиштүү. Бул деген ошо Жалал Абадтагы барахолка деп коебуз, же башкача айтканда орус базары деп коет көбүсү. Орустарды бирок көргөн жок. Орустар азынча аз, өтө эле аз, бирок 90-жылдарда 2000-жылдардын башталышында көбүнчө сатканда биякта орустар болчу. Анткени кетишти да. Анткени көбүсү Россияга кетип, ошо үйдөгү бүт буюмдарын сатып бияка чыкчу эле. Азыркы орустар жок, бирок ошол бойдон калды да. Эми бул жерде бир гана эски буюмдар эмес, жаңы текстилдер сатып. Ооба, биякта мына 50% болуп туруп, биякта жаңы товарлар эм бар, и соответственно мына неме эски буюмдарды сатышат адамдар. Ар кандай. Курорттон Жалал Абад шаарына баруучу жолдун жанында 90-жылдары курулган ипподром жайгашкан. Курманбек ипподрому ошо 90-жылдарда шаардын юбилейине арналып ачылган болчу. Ошо бир күн иштеген. Ошол убакта көп немелер келип, телевидение келип тартып кеткен, делегациялар келип, ленточка кесилип, өзүнчө эле бир чоң мараке болгон да, мараке болгон ошол жерде. Болду, бир күн иштеди, ошол менен ошолдон бери жабык бул ипподром иштебейт. Ипподром менен этникалык стилдеги ресторандын жашыл жана көрктүү аймагы чектешет. Эми бул менчик территория, тиги болсо мамлекеттик территориясы. Өзү мындай дайыма болот да, мамлекеттик территориянын анча каралбайт, анча билбейм эмнегедир ушундай болот. Ар бир менчик бир коом болсо, бир компания болсо, бул көпкө чейин иштебейт да, дайыма эле ушундай акыбалына жетип барат.
Балким ошол ипподромду менчиктер колго берсе өнүп кетер, Көбүсү айтат, эгерде менин колумда ошо ипподромду бергенде, мен буну кантип иштетишти, будан кантип акчаны табышты мөндүрүп алат элем да. Башкача айтканда, элге деле жакшы, өзүнө деле жакшы болмок. Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин стадионунда начар абалда. Мамлекеттик объектилерди калыбына келтирүүгө каражат жок болуп келсе, жеке менчик спорт объектилерин курууга жетиштүү акча жумшалууда. Барселонанын футбол академиясы 2 футбол талаасын жана жатакананы камтыйт. Белгилүү футболдук клубдун академиясынын франшизасын Кыргызстанга алып келген Жал Групп Азия ишканасы. Бул коомдук фонду 2023 жылдын 6 июнунда катталган. Аны уюштуруучулардын бири Ташиев Таймураз Камчыбекович. Мындай зор объектини куруу шаардык инфраструктураны кескин түрдө өзгөртүүнү талап кылды. Бул ошо азыр биз турган көчөбүз Бабкина көчөсү, азыр ошо мамлекет тараптан биякта жол кеңейтип атат. Биз көргөндө биякта уже 4 машина, 4 полоса бата турган жол болот. Заманбап жол, тротуарлар менен, жаңы освещение менен бул өтө эле Туура демилге. Туура демилге, бул деле шаар үчүн өтө эле жакшы курулуш деп ойлойм, колдойм деле. Анан бул жакшы жагы. Анан Бул жерде компенсация бир гана ошол жол алган үчүн эмес, ошол жерде курулуштар болгон да, туурабы? Ошо биякта бир гана жердин компенсация эмес, себеби биякта заборлор турган болчу. Биз көргөн ошо кирпичтер бул мурунку заборлун немелери, кирпичтери, ошо жер, андан сырткары курулуш материалга эми компенсация төлөп берген. Ошондо жыйынтыгында базар баа менен салыштырганда канчага азыраак болуп чыкты? Сиздин билишиңизче? Мен билишим боюнча 2 эсе арзан болуп түштү. Себеби бул мамлекет, биз коммерциялык структура эмес, биз мына коммерциялык структурада төлөй албайбыз деп эле арзан кылып сатып алышты мамлекет. Эми көбүсү баш ийди бирок ошого. Аргасыздан. Сунушталган компенсацияга макул болбогондордун бири Кайрат Каленов. Көп жылдар бою ал эмгек мигранты болуп эмгектенип, өз үйүн курууга жетишкен. Бул үй жол бузулуп, менин үйүм меники чоң проблема болуп калды. Себеби менин үйүм илешип атат да, үй силикон илешип атат. Кошуналардын көпчүгү мындай ворото, забор, мындай эски жерлерди илешкен да. Булар сразу эле согласны. Анчалык чыгым кетпейт. Чыгым кетпейт, вот. Не дом, да? Меники капитальное строительство болуп атат да. И что капитальное строительство, что үй силикон бузулуп атат да. Хоть там метр, хоть 3 метр, да, вот. Целиком бузулуп атат, и бул жакка невозможно строить дом. Шу 3 метрге кирип атат да, 3 метрге, 2 этаж дом. Анан кийин ошо 2 миллион 900 айтышты бизге. Компенсация. Это не компенсация, я считаю. Неге? Потому что бул чыгымына жетпейт, 2 миллион 900 миң. Да. Сейчас до этого даем. Бул 2 миллион 900 миңге үйдү бузуп, кайра салганга 2 миллион 900 миң жетпейт. Бул үйдү мен ушул боюнча үйүмө өткөрүп берем, потому что үй салганга болбойт. Ушул мэрия ошол боюнча алса, мага ушундай эле үй мен ашыкча сурабайм өкмөттөн. Ушу тегеректен, рыночный ценадан. Кайрат коомдук резонанс жаратуу менен өз үйүн сактап калууга аракет кылууда. Коомдук активисттердин иш аракети шаардык проблемаларды чечүүгө оң таасирин тийгизген башка мисалдар да бар. Assalomu alaykum урматтуу көрөрмандар. Азыр биз Жалал Абад шаарынын Шопокова көчөсүндө турабыз. Силер билгендей, бул 2022 жылдын октябрь айынын аягында, ноябрь айынын башында ишке берилген. Бул жол ачылып, 7 ай ремонт болуп берилген. Бирок силер билгендей, аягында бир 200 метрини сапатсыз жасап койгон. Ошондо биз шаардын жарандары, коомдук кыймылдар, шаардык депутаттар чыккан эле ушу сапатсыз жасалып калды жолду. Сапатсыз жасалып, жакында эле бузулат кайра деп нааразычылыгыбызды билдиргенбиз. Ошондо комиссия кабыл албай, подрядчикке оңдотобуз деди. Мына азыр майдын 19-да турабыз. 2023 жылы азыр көрүп жаткандай төшөлгөн асфальтты кайрадан кырып, бузуп атат. Үстүнө эми сапаттуу кылабыз деп. Бакыт Молдожановдун демилгесин жергиликтүү бейөкмөт уюму да колдоп чыкты. 2022 жылы жолду аяктап уже беребиз дегенде, ошол мезгилде люктардын кээ бир жерлеринде люк төмөн түшүп кеткен. Асфальтка салыштырмалуу 5-10 сантиметр машиналар келатып, там түшүп кетиш билинет болчу, түшкөндөчү. Ал эми кээ бир люктар болсо, наоборот, асфальттын бетинен жогору турган да. Комиссиянын чечими менен биз бул жумушуңарды кабыл албайбыз дегенден кийин мынакей. Ооба. Шопоков көчөсүнүн алкагында биз
бардығына көрсөттүк, жакшы үлгү көрсөтө алдык. Анткени бийлик органдары, жергиликтүү жарандар, жарандык коомдун өкүлдөрүнүн кызматташуусунун алкагында биз жакшы жыйынтыктарга жете алат экенбиз. Анткени шаардык кеңештин колдоосу жок. Биз бул жыйынтыкка келе алмак эмеспиз. Ошол эле мезгилде жарандык коомдун өкүлдөрүнүн активдүү болбосо, алар бул сыяктуу маселелерди көтөрүп чыкпаса дагы, биз бул сыяктуу натыйжага жете алмак эмеспиз. Биз бул нерсеге жеттик бир гана ушул үч тараптын биргеликте активдүү кызматташынын түшүнүүнүн жыйынтыгында биз ушул нерсеге келип жеттик. Бакыт Молдожанов популярдуу блогер. Адилеттүү жарандар деген YouTube каналында шаардын эң орчундуу көйгөйлөрүн көтөрүп келүүдө. Ассаламу алейкум, дос, кандайсыз, жакшысыңарбы? Мол тротуар туура келип, нак тротуарда туруп алыпсыз да? Жок, аласыз, эмне коюп алдыңыз? Эмне себептен? Турасыз го, койгонуңуз да. Мына көрүп атасыз. Siz kim kayda ne ol işteysiz şunu aytsanız. Менби? Жалабатта өзү кандай чотка бир Жалабатта тургуну, патриот, ошол үчүн айтат. Мен жөн эле тургунумун. Өзүңөр праваңарды ташыйт бериң. Мен сурап атам сизден. Кана пешеходуңар 2 жылдан бери бир чызык боло элек мына. Мен сизден сурап атам, эмне мага сайылып атасыз? Эми мындай бул жол жакында эле бир 2-3 жыл болду бул жолду кеңейткенге. Бул жол эки жака жүрө турган болду, бир жака жүрө турган болду. Мына өзүңөр көрүп атасыңар. Ошончо 4 катар машина батса дагы бир машина бата турган эле жай калат да. Байкасаңар, знак турат, эвакуация, парковка деген, остановка запрещена деген 3. чекит 27 знагы турат. Ага карабай, мына бүгүн бир эле катар, себеби базар жабык да сан день. Эртең базар ачык болгондо келсеңер, могул жерде аябай башаламан болуп турган болот да. Ооба. Мына көрүп атасыз, мына ачык турат, бети ачык турат, нандын, мантынын, самсанын. Могул жерде шамал болуп атат, чаң болуп атат, адамдар өтүп атат, чүчкүрүп атат, жөтөлүп атат. Аны кесепеттер көп. Ооба, ким ону карайт, ким билбейм. Негизи кандайдыр бир уруксат болуш керек да. Курганда эле биринчи жыл эле бузулуп баштаган. Азыр мунун оңдоо иштери бүткөндөн кийин көрүп атасыңар, бул жөн эле шып алган эле үстү, шыбагы түшүп, могул жерден суу агып, могул дүкөндөрдө толугу менен суу каптап, себеби үстүнү жасаган фирма гидроизоляция кылбай эле тапшырып кеткен. Жамбыр жайт, суу өтөт. 4 жыл өтпөй эле, Ооба. Азыр мисалы могу көпүрөнү караңыз. Эми мында көрүнүшү мүмкүн жакшыдыр. Бирок муну темир да. Бул мисалы 2-чи кабаттын бийиктиги чыгыш керек да, же 3-чү кабаттын бийиктиги. Макул, сиз же мен чыгып кете берем. Бура мүмкүнчүлүгү чектелгенге карап, бирок чыкканына жөө көзүм жетпейт. Бул жерде мүмкүнчүлүк чектелген эмес, путу соодо эле анча мынча чыга албайт. Жамбыр, кышта билбейм, мен өткөндө, ооба, мен аябай кооптуу деп коркуп, мындай кармап чыгам да. Чалынып кетсең, же мүдүрүлүп кетсең, темирге башың тийсе. Тротуарлардын абалы шаардын көбүнчө жерде кейиштүү абалда. Мынакей биз тротуарда басып бараттык элек, анан кийин асфальттаганын көргүдүк. Анан кийин туюк жер экен да. Андан ары өтө албайсың. Ошондон арыкты аттап, мындай трассага чыкканга биз мажбурбуз. Өзгөчө жайда мындай тротуар жасалбаса дагы, жасалып бүтөт. Жайкы мезгилде бул тротуарда басып өтүү абдан эле кыйынчылык туудурат, анткени күн абдан эле каптап турат. Аны болсо бизди сактаган бак дарактар жокко эсе да. Капталып басып, мына тер агып, кыйналып атабыз Булат экөөбүз. Бизде вело жүрүүчүлөрдү же мындай айдоочу катары эңсебейт, же жөө жүрүш пешеход катары эңсебейт. Тротуарда жүрсөң пешеходдор жаман көрөт, жолдо жүрсөң айдоочулар жаман көрөт. Ошол үчүн биз азыр мэриядан суранып атабыз. Суранып бир нече жолу сурандык. Азыр кээ бир жолдорго велодорожка, вело жол кылып жасап атат.
ошол үчүн аябай ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бирок ал аз. Азыр велосипедде жүрүүчүлөр көп болсо, бул проблемалар да чечилет эле дейм деп ойлойм да. Жолдор курулуп атат, бирок именно велосипедисттерге жол жок болуп атат. Бул өтө эле жакшы иш болмок. Эгерде мисалы үчүн адамдардын көбүсү велосипедке өткөндө пробкалар эми азаят эле, экологиялык абалда өзгөрүлүп эле жакшы болмок да ошондо. Эми Жалал Абад шаарын велосипед теүүчүнүн көзү менен карап көрсөк. Азыркы биз көрүп атканыбыз бул Жалал Абаддын Ленина көчөсү деп аталат. Бул центральный көчө, эң негизги көчөсү деп койсок болот, эң узун көчө. Атайын велосипедисттер үчүн бир белгиси жок. Эгерде мына краскаланып белгили коюп койгондо 1 метрдей аралык болгондо, бул уже бир аз велосипед айдагандарга бир аз жеңилдик болот да, анан коопсуздук жагынан да жакшы болмок да адамдарга. Знак турса деле, бирок баштан баары бир кое беришет. Ооба, себеби мына сиздерди да мажбур кылып атат. Ооба, мен аля жоктон ошо машинаны айланып чыгам деп, мен уже аля жоктун мен жолдун ортосуна чыгып калатам да велосипедмен. Бул уже өзүмө коркунуч болуп атат да, себеби машинадан уруп келиши мүмкүн аркадан. Эми ушундай коркунуч бар. Бул чаккан шаар Жалал Абад. Биз велосипед менен Жалал Абаддын ар бир точкасына 10-15 мүнөт ичинде жетип барсак болот. Өтө деле мындай дөңдөр деле жок. Жолдору мындай жайгашкан жерибизде тегиз да, көп нагрузка деле болбойт велосипед айдап атканда. Келиңиздер, азыр маршрутканы токтотуп көрөлүк. Тартип боюнча ал токтош керек, бирок азыр эксперименттин натыйжасын карап көрөлүк. 2 киши канча болот? 30. Бишкектеги эле маршруткалардагы аялдаманын астында токтобойт. Ар кайсы жерде кол көтөрсө ошол жакта токтотуп көрүп жатабыз. Эми ошол айдоочуну да түшүнсө болот, анткени ошол аякталган аялдамалар жок го эсе. Абдан эле ысык. Анан кийин маршрутканын ичинде ошол сырттагыдай эле ысык да, анткени эл да көп. Эми акырын чыгырсак болот окшойт. Эми Бишкектеги маршруткалар менен деле анча айырмаланбайт, ошондой эле ысык, элдер жыш чогулат. Анан кийин баасы да ошондой экенин биз баарыбыз күбө болдук. Анан кийин бул жерде ого бетер көйгөйлүү маселе, анткени маршруткалар гана жана таксилер гана жүрөт. Автобус менен троллейбустун бирөөсүн да көргөн жокпуз. Ошондуктан ошол эң эки популярдуу транспорт ошол эле экен да. Жалал Абад шаарындагы сейрек кездешчү аялдама абдан эле ыңгайлуу экен, ошол күндөн сактайт, экинчи жагынан бир да жери бузулган жок. Ошону менен катар гүлдөрдү саткан дүкөн да бар экен. Абдан ыңгайлуу. Жалал Абад шаарынын борбордук базары жарандарга бир топ ыңгайсыздыктарды жаратууда. Көйгөйлөрдү түшүнгөн Жалал Абад шаардык мэриясы борбордук базарды шаардын четине көчүрүү чечимине келди. Бирок эл жалпы жонунан эски базарды тандоодо. Ооба, 1 жыл болуп калды жаңы муниципалдык базар ачылганы. Бирок эл ал жака барбаган себеби логистика, маршруткалар каралган эмес да. Себеби бул базардан ал жак арзан болгону менен, арзан сатып алгандан башка ошол сатып алганыңды үйгө да алып барыш керек да, көтөрүп, туурабы? Ал жака маршрут каттабаса, такси каттабаса кантип алып кетет. Ошол үчүн ал базар азыр иштебей жатат. Бирок биз сунуш киргиздик, жаңы тендер өткөзгөндө маршрутный линиялардычы. Ошол маршрутный линияны шаарда жарым эле маршрутный линиялар ошол жак менен өтө турган кылып койсо, ошол бир суроон маселени чечет эле да. Маселени чечет. Бул жерде мусорка маселеси чыгат экен. Ооба, бул жерде биз бир нече жолу ошол жердеги дүкөндөргө кайрылганбыз. Бул жерде байкасаңар мелко оптовый дүкөндөр бар. Ошол жерде эле алып бичип эле ташай берет, же ошол тарасы бошогондо, коробкалар бошогондо, же могул мастерскойлор алып чыгып эле таштандыны арыкка таштайт.
бир нече жолу айтканбыз, коробка коюп койгула, ошого таштагыла. Макул дейт, бирок аң сезим ушундай экен да. Базардын ичинен келип жатабыз. Кишилер чын эле көп. Суббота, воскресенье болбосо деле, кудай. Киши көп экенин көрүп жатабыз. Бул жерден ошол акча алмаштыруудан баштап, азык түлүккө чейин, анан кийим кечеге чейин баары сатылып жатат. Мындай бөлүнгөн эмес да. Тиги жаңы базарды көргөндө ал жерде так бөлүнгөн. Азык түлүк бөлүмү, вещевой рынок. А бул жерде болсо баары аралаш да. Мындай базарды мен биринчи жолу көрүп жатам. Бул Борбордун 9 шаардын чок ортосунда жайгашкан. Анткени тартип боюнча базар шаардын четинде жайгаштырылыш керек. Ошондой ой болгон, бирок ал ишке ашпай жатат. Эмне себептен андай болуп жатканы дагы деле түшүнүксүз. Бирок буга чейин убада кылышкан да, ошол жака баарын тең көчүрөбүз депчи. Бул базарды ошол жаңы базарга көчүрөбүз депчи. А кантип мажбурлай албайт делди, көчүрүн. Убада. Сиздерге ошондой сунуш түштү эле, баргыла ошол жака жагыш. А силер аны макул болбойсуз. Мен барбадым, элдер барып көрүштү, аяка барып сода болбойт экен, 2-3 күн отуруп эле кайтып бияка келип калышты да. Сода болбойт экен депчи. Мындай караганда 30 жылдан бери бул базар экен да, баардыгы. Ал жака адам барбайт экен деп атышат да баргандар. Эгерде каттам түзүп койсочу ошол эмелерди. Деле адамдарды зордоп алып бара албайт экенсиң да. Бир күн барат экен, эртеси жок. А бул жерде өздөрү эле келип уже көнүп калышкан. Бул базарда мисалы кышкы убакта сыйгалак дейт, басканга кыйын деп атышат да. А тиякта шарттар түзүлгөн. Шарт адам жок болсо шарттын кереги жок да. Жаңы базардын аянты 3,5 гектар жерди ээлеп, баардык шарттар түзүлгөн. Муниципалдык базарда 1000ге чукул соода жайлары, атайын унаа токточу жайы да бар. Курулушка жергиликтүү бюджеттен 25 миллион сом бөлүнгөн. Шаардын борборундагы тыгындыны жок кылуу, анан стихийный жанагындай ар жерде турган чачкындуу сооданы жок кылуу деген максатында курулду деп мэр өзү ачып атпайбы, мындачы ачылыштачы. Анан биз ошого эме кылып ишенип, үмүт кылып келгенбиз да, бергечи. Эми мэриядан ижарага алып атасыңар да туурабы? Ооба, ижарага алып мамлекеттик базар деп отурабыз. Бирок чыгымдар болуп атат туурабы? Элдер келбесе чыгым болот. Ооба, андан тышкары биз бүт товарларды киргизип алганбыз. Товарлардын өзүнө адамдардын эми ар кандай миллионго чейин киргизген адамдар бар. Ошол үмүт менен эме? Ооба, мамлекетке ишенип. Ошондо муниципалитет эмне кылыш керек? Тиги базарды жабыш керекпи силердин оюңузча? Айтып берсеңиздер. Базарды, мисалы, базарды полный жаппасын, ошо тыгынды, ал жердеги тыгынды, чачкынды соодагерлерди бул жака көчүрүп берсин. Бизге деген мына тоолуу районду эле автобекетти ушул жака көчүрүп берсе, вот шаардагы тыгындагы жоюлмакта. А тоо тараптагылар дагы ушул жака келип, бул жерден соодасын кылып кете бермек. УКМКнын Жалал Абад шаарынын аймагында тиешелүү шаар куруу жана уруксат документтери жок системалуу түрдө көп кабаттуу турак жайлары куруу боюнча фактылар аныкталып, кылмыш иши козголгон. Алардын бири Айтматов атындагы үй комплекси. 2019-жылы салынган. Ошо биз 2020 кирип алдык. Ошондон бери жашап атабыз. Самоделка өзүңүз? Ооба, ремонтту баарыбыз өзүбүз жашадык. Мынакей мен көрүп атам, Чыңгыз Айтматовдун эстелиги. Биринчи жолу көрүп атканымда двордо эстелик турганычы. Ооба, ушул биздин дос курулуш компаниясы ушул Чыңгыз Айтматов ордосу деп ушул үйдүн атын ошо Чыңгыз Айтматов ордосу деп ушул эстеликти коюп берди. Өзүңүздүн үйүңүздү көрсөтүп коесузбу, подъезди дагы келип макул, мейли. Жакшы жасалыптыр эже. Өзүңүз жасадыңыз да туурабы ички ремонту? Өзүм ремонт кылдым, полный. Чорный немеси менен алганмын. Лифти жок жаман экен да сиз. Антигип калдым, ошо жашың өткөндө ушинтесин да. Анан кийин кантесиз? Эми анан кийин жыл өткөн сайын дагы башка жактан алып калармын эми. Мен кылып эмес. Ооба. Көрүңүз, ваннаны да көрүп коелук ичин. Абдан сонун жасалыптыр. Жакшы. Баары керектелүүчү нерсе бар экен. Мамлекет эми бул жерде тура эмес салынды деп атат да. Мамлекет тура эмес салынгандан кийин бул үйдү снос кылабыз деп атышат.
снос кылдырбайсыңар да силер. Ооба да биз эми ошончо мээнет менен алып алып, баарыбыз акчасын төлөп бүтүп алып, өзүбүз ремонт кылып алып, ушинтип жашап атып, анан биз кайдан снос кылдырабыз? Мен 42 жыл мамлекеттик жумушта иштеп жүрүп, ошол 1 сомдон тапкан акчамы чогултуп жүрүп ушуну алгам. Накопить этип копилка жасап, вот ана азыр деле аны собака ийит, ошо копилка менен турат. Мен ошого салам, ошого салып, алдын кайрадан чукуп алып, кайрадан коюп, мен ушинтип накопить этип, мындай пешине терим менен алгам бул үйдүчү. Бул үйдү ата-энебиз алып берген да. Ата-энебиз алып берген, биз Москвада болобуз. Ошолор аркылуу жана договор аркылуу гана алышкан. А так мындай болот, андай болот деп айтышкан эмес алар. Жок. Россияда эмне алып жүрдүңүз? Мигрант болуп иштеп жүрдүңүз, туурабы? Ооба, мигрант болуп иштеп, ушу үйдү алыш үчүн ошентип жүргөнбүз. Кийинем кайнагам үчөө чуркап жүрүп эле документ 2 айда бүтөт экен дегенен биз ошо наличкали алганбыз, ишенип. Мына уже 3 жыл болуп атат, документ жок. Ала элекпиз эмдигиче. Аябай эле кыжалат болобуз, эми үй качан документ болот экен, баягы чет өлкөдө мигрант болуп иштеп жүрүп алган үй деп кыжалат болобуз. Ушу бала чака менен чогуу алдык эле. Айтматов атындагы үйүндөгү 66 үй бүлөнүн тагдыры кандай болору бүдөмөк абалда. Мындай абалга куручу гана күнөөлүү деген суроо туулат. Тийиштүү кызматтар деле, укук коргоо органдары деле, ошол эле териштирүү, текшерүү кызматтары деле, архитектура деле үй көтөрүлүп, ага ошол ишкер бардык болгон дараметин жумшап, бардык нерсесин чаптап дегендей куруп бүтүп, адамдарга бергенден кийин ушундай жагдайларга кантип жол берилип атат да. Бүгүнкү күндө бул жердеги адамдардын колунда документи жок, тийиштүү документи жок. Алар деген бир жерге барып кандайдыр бир тактама ала албайт, каттала албайт. Мындай жок эсе адамдар да. Совет мезгилде Жалал Абад эң көп дегенде 50 000 кишиге ылыкталган болчу. Азыр шаардыктардын саны 200 000ден ашкан. Жалал Абад Бишкектегидей эле жерди басып алуу маселеси курч турат. Бүгүнкү бийликтерди багы оңго барсаң өзүң өлөсүң, солго барсаң атың өлөт деген эле маселе. Анткени бир кездерде жерди басып алышкан. Бул укуктук бейбаштык болгон. Беспредел деп коет. Ошол болгон. Анан алар басып алгандар өзүнө туура эмес ишин абдан жакшы түшүнүшөт. Алар бирөөлөргө саткан. Алар дагы бирөөлөргө сатты. Азыр 3-4 этап бар да жерде. Эми ошол акырында үйдү ошол жерде алып, жайгашып, там салгандарды азыр биз давайте бардыгын снос кылабыз, силер давайте жоголгула деш. Бул өтө кыйын иш. Дагы эле бир ок деген жери бар. Бизде Жалал Абад шаарында басып алынган жерлер промышленный зонада. Алар кайсы промышленный объекттердин жанында. Эми алар куруп алып, сатып алышып, анан кийин буларды объекттерди токтотуш керек. Анткени биздин ден соолугубузга зыян келтирип атат. Биздин бул жерде бала чакабыз бар, кара картаңдар бар, аялдар бар, тигилер булар. Жаңы проблема келип чыккан. Ал проблеманы кантип чечебиз? Же өнөр жай объектилерин токтотуш керек, элди багып аткан. Же тигилерди жагын басыш керек. Аны кантип басабыз? Мына жерде биздин Жалал Абадтын шаарынын бийликтеринин алдында бул өтө чоң, кыйын көйгөй да. Жергиликтүү олигарх ошол убакта Жалал Абад шаардык кеңешинин депутаты Бактияр Ширматов өнөр жай аймагын тилкелерге бөлүп тургундарга сатып жиберген. Ал эми 16-жылы шаардык кеңеш бул жерлердин макамын мыйзамдаштырууга аракет кылып, 1 жылдан кийин бул чечимди прокуратура жокко чыгарган. Биз Бактияр Ширматовдон 2016-жылы сатып алганбыз бул жерди. Элдин бардыгы эле 152 участок болгон. Сатып алгандан кийин элдерге сатканда мындай кызыл китептери менен саткан. Баягы элдин көбү эле кызыл китептин ичинде эмне деген жазуусу бар карабайт экен да. Алар сатып алганда кызыл китебиз бар. Мына иш кагаздары, кызыл китеп. Ушуларды көрөткөн дагы болду. Биздики бардыгы документалный, бардыгы эч кандай эмеси жок деген. Бул жерде кандай маселе? Бул жерде өзү мына жерде неме деген жери болуш керек экен. Кызыл китепте турак жай курууга же промзона деген. Мисалы үчүн мына меникинде бул жерде же промзона деген жери жок. Өндүрүштүк. Же турак жай курууга деген жери жок да, ошол нерсеси жазылбай калган.
бул атайлап эле жазбай коюшу мүмкүн булардынчы. Анан баягы садикке барса дагы, мектепке барса дагы, кайсы жерге барса дагы документ сурайт экен бардык жердечи. Прописка азыр эми санарып болуп калды. Мына санарып түндүктеп азыр мына эч ким мына жерде эч кимибиз тура албай атабыз. Өнөр жай аймагынан үй алгандар экологиялык абалдын начардыгына нааразы. Бирок буга себепкер болгон заводдор жеке үйлөрдүн курулушуна чейин эле эбак ушул жерде курулган. Биздин оборотубуз ушу 100 миллиондон ашат жылыначы. 20 миллион сомдон ашык налог төлөймүн. Эми өндүрүштү өндүрбөсөк бизге каяктан налог түшөт? Каяктан эме болот? Мына башыман өткөн мен сырьёну, кирпичти бизде Жалал Абадта жок. Мен Өзбекстан Анжандан ташыгам да. Эми бизде бүт нерсени Өзбекстандан сырттан алып келе берсек, ондо каяктан өнүгөбүз? Булар менен конфликтке анча-мынча болуп атат, келишип атат бизгечи. Бизге келип, ушундай шарттар коюп кетет. Жолдорун тегиздеп, сүрүп берем. Мына 3 көчөнү мен жылдыга эрте жазда сүрүп, жолдоруна чебен төгүп, тегиздеп турам. Мен өзүм чөнтөгүмөн бүт бар. Жок, киреш таппайм. Алардын толкун немелери мен карап, ушу тынч жашайлык деп ушул нерсеге барып атабыз да. Бир эле мен болсом, буларды мен көчүп кетет. Мага ошого бул жерде 10 та завод болуп туруп атпайбы? Миллиарддаган налог төккөн мына КПК турат. Алар аябай чоң налогторду төлөйт. Андан кийин мына жаныбызда нефтеперерабатывающий завод турат. Таш кескен заводдор турат. Бул жерде аябай чоң налогтор төлөнгөн заводдор. Эми заводдорду токтотуп, анда сыртка чыгарсак, анда дагы деле элдин жашоосу кыйналат го дейм да. Азыр менин колумда 30 адам иштесе, 30 адам бала чакасын багып атат. 30 адам ушул жерде иштеп, пешене тери менен ушул бала чакасын багып, ушул жерде жашап атат. Туюк кырдаал жаралды. Ушул күнгө чейин жеке үйлөр курулуп, ошол эле убакта завод-фабрикалар иштеп жатат. Бул себептен адамдардын өмүрүнө да коркунуч болууда. Буга ким күнөөлүү жана чечүү жолдору кандай болушу мүмкүн? Бактияр Шырматов бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарында эң көрүнүктүү ишкерлердин, мындайча айтканда капчыгы калың ишкерлердин бири да. Жерди алды учурунда, мындайча айтканда кандай жол менен болсо дагы мыйзамдаштырып алды дагы элге сатты аны. Алдоочулук жолу менен сатты кызыл китептерди. Ал далилденип атат бүгүн. Көрсөтүп атат. Эмне үчүн аны укук коргоочулар же болбосо күч түзүмдөрү аны тартипке чакырбайт? Кылмыш жоопкерчиликке тартылбайт мындай инсандарчы. Мисалы ошол адамдын айынан бүгүнкү күндө ушул жердеки жашоочулар менен, жай жашоочулар менен жергиликтүү ушул жердеки жеке ишкерлер ортосунда пикир келишпестиктер келип келет. Эки тарап жабырлануучу болот дагы, ортодогу ошол кылмышты кылган адам эми биз кылмышты кылды деп аны айта албайбыз, аны сот өкүм чыгарат, бирок ошентсе дагы кылгылыкты кылып, кылжып менен бууп койгон инсан бүгүнкү күндө эч нерсе болбогондой жашап жүрөт. Менин чечүү жолум эми ошончолук байлыгы бар, ошол адамдардан акчаны алып жеди, мындайча айтканда көп кабаттуу үй курсун. Мейли мамлекет жер таап берсин, көп кабаттуу үй курсун, үй куруп туруп ушул жерде акчага сатып кеткендерге бекер үй берсин. Шаардын кеңейиши менен мурдаанын четинде турган чоң объектилер азыр анын борборунда болуп калды. Ошондуктан шаар бийлигинин бул объектилерди шаардын сыртына көчүрүү пландары жүйөлүү. Бул биз ошо Жалал Абад шаарынын центринде турабыз. Менин аркамда Жалал Абадтын автобекети, круговой автобекет, а бул жакта ошо Жалал Абадтын колониясы ИК 3610 деп коет. Өтө чоң территориясы, бул канча бир гектар территориясы, ошо не прям Жалал Абадтын центринде турат. Ошону көчүргөн жакшы болот эле шаардан. Биз азыр Спутник деген кичи шаарда турабыз. Бул аркабыздагы бул Жалал Абад шаарынын аэропорту болот. Эмне себептен ошо аэропортко мен көңүл бурганым, себеби биякта аэропорттун жанында үйлөр турат, этажный үйлөрүм бар. Ошо дача суудагы болгон окуя бизде деле кайталганын коркунучу бар да. Ошо себептен аэропортту жакын келечекте жылдырганы туура болот го дейм. Бекитилген тартип боюнча жогорку чыңалуудагы линиялар турак жайлардан да, коомдук жайлардан да белгилүү бир аралыкта болушу кажет. Биз азыр ошо СМУ деген райондо турабыз. Бул азыр ошо шаардык администрация жактан биякта жаңы эс алуучу жай курулган.
тротуар, скамейкалар, бирок бир коркунучтук бар, себеби бул высоковольтный столбалардын жанына койгон, жанында мына подстанция турат, көз көргөндө. Ар бир мына высоковольтный столб подстанция сөзсүз электромагниттик толкундарды таратат. Бул ден соолукка абдан коркунучтуу. Бул 2019 жылы коюлган, эч кимдин уруксатсыз мэрия келип коюп койгон. Бул вообще бизге вред берет да өзү негизинче. Өрттө чыгып кетиши мүмкүн. Өрттө чыгып кетиши мүмкүн. 2 үй күйүп кетейин деген жерде. Андан кийин аны изолированный тартышты, мунун незаконно они проверяют всё. Абдан мына жыш жайгашыптыр. Жакын абдан. Анан кийин электромагниттик толкундар да болот, туурабы? Ден соолукка. Электромагниттик толкундар болот. Биз балдарыбыз ойнойт көчөдөчү. Бизге кереги жок десек, они нас не послушали. Мэрияч, это наша земля, мы что хотим, то и будем делать деген да. И все. Жайында абанын температурасы 40 градустан ашканда шаардыктар өзгөчө бак дарактардын дем берүүчү көлөкөсүнө абдан муктаж. Биякта биз немелерди көрүп атабыз, арча дарактарды ээп койгон, бирок бул менин моюм боюнча шаарга анча туура келбейт, себеби бул дарактардан көлөкөсү эм жок, салкында келтирбейт, кычкылтекти эле анча деле чыгарбайт. Менин оюм боюнча биякта эгерде мындай жалбырактуу даракты эккенде көбүрөөк пайдасы тиймек дейм да. Эмнеге ёлкаларды жакшы көрөт билбейм биздечи. Ёлканы эгет, кургап калат, эгет, кургап калат. Биз айттык, же каштан, же павлония эккилечи көлөкө бере турган. Мындай адам чыгып, рахаттап алып, ошону көлөкөсүдө дем алса, ошол эле дарак болсо салкыныраак болот да. Мындай эми жанагы изилдөөлөр жүргүзүлгөн экен да. Дарак бар жерде бир 7-8 градус төмөн болот экен да, ысыкчы. Мындай какыраган бетондон же брусчаткадан күндү нуру тийип, кайра көтөрүлүп ысыйт экен да. Ошол үчүн жок дегенде ушул шаардын борборуну Бишкектеги Дзержинка, Эркиндик бульвары, Жаш гвардия бульварыдай болсо отуруп, мындай адамдар, коноктор да кетсе көрсөтө турган нерсебиз болуш керек. Азыр биз ошо Жусупбек Бакиев көчөсүндө турабыз. Эми биз көргөндө бул райондогу да эмес, биякта уже мына жалбырактуу дарактар эгилген. Ошо эмнеси жакшы, себеби бул бир жакын келечекте бул өссө жакшы бир көлөкө берет, микроклимат болот, биякта салкын болот да көчө. Жаш дарак да азыр өсүп. Азырынча бул жаш дарак, бул мына эгилгенине бир 2 жылдай болду. Бул бир тарабы, анан экинчиси биякта азыр көргөндө астынан капельный орошение деп коет. Ошондой капельный орошение менен сугарылат бул дарактар. Бул заманбап, себеби бул суу жактан абдан күчтүү экономия болот. Ар бир дарактын алдына көрсөк, астынан мындай бир тешиктер бар, ошондон секин суу чачырап турат могу дарактарга. Жалал Абадтын климаты абдан кургак. Ошондуктан жашыл аянттарды сугаруунун эффективдүү жолун издеп таап, уюштуруу өтө маанилүү нерсе. Жалал Абадта арыктар көп, бирок аларда суу агып жатканын мен бир да жолу көргөн жокмун да. Суу арыктан акпаганын биз көрүп жатабыз, бирок ошол жердин астынан труба өтүп, ошол суу камсыз кылып аткан ошол нерсе окшойт. Кайра жердин астына кетип атат. Анан бул жерде ошол суу агылган кранчикти көрүп атабыз. Мынакей бурап көрөлүк. Ошондо бул таза суу окшойт. Жердин астынан чыккан. Ичип көрөлүк. Таза экен. Эми бул бюджетный капельный орошение да. Ар бирибиздин колубузда, ар бирибиздин чөнтөгүбүзгө туура келе турган капельный орошение деп койсок да болот. Баклажка деген көрүп атасыңар мындай любой эле жерде жатат биз, и любой жерде жатат бизде. Бул эми негизи мындай суу жоктукта мындай кылып койсо дарактарга, өсүмдүктөргө аябай жакшы нерсе да. Жалал Абад шаарында шаар менен аралаган суу жок. Азыркы учурда ошо полив системасы өтө курч болуп турат. Ошону насос аркылуу шаарларга кое берип, сугаруу маселеси каралып атат. Азыр көктөмдүрү чарбасында водовоздон 3 водовоз бар. Могу күн ысып кеткенине байланыштуу баардыгы түнкү сменде график менен иш алып барылат.
Конечно, каалайт элем, эми жаңы техникага болсо жакшы болот элем. Эски техникалар эскилиге жеткен үчүн өзүңүздөр билесиздер, бат-бат бузулуп калып атат. Жалал Абад шаарында бир нече түрдөгү парктар бар. Жакында ачылган Нооруз Сейил багы аэропортко жанаша жайгашкан. Чоң парк 8 гектардан ашык деп жарыяланган. Бирок азыр түшкү маалда эл жок эсе чындыгы ысык. Бактарактар өссө дагы алар мындай бизде күнөн көп сакталгандай сезилет. Эми бул жерде аттракциондорду салуу аракети да болгон, бирок мен буга карамандай каршымын. Анткени парктын өзүнүн функциясы негизгиси бул жерде ошол табигат менен таттуу мамиледе болуп, мындай рахат алуу да. Ал эми ошол парк аттракциондор болгон жерде андай максатка жетиши мүмкүн эмес. Бул парктагы башка парктар сыяктуу эле шлангтар менен сугарылат. Өзүнүн өзгөчөлүгү да. Арыктар жок эсе, шлангтар менен гана. Бирок бул жерде кандайдыр бир курулуш болуп жатканын көрүп жатабыз. Биз кадастрларды колдонуп, геокарталарды колдонуп, бул жерде кандай курулуш, кайсы максатта курулган жөнүндө изилдеп көрөбүз. Анткени парктын аймагында, мунун территориясында эч кандай курулуш объектилерди куруга болбойт. А бул жерде капиталдык курулуш болуп жатканын биз баарыбыз көрүп жатабыз. Google Earth карталар көрсөткөндө паркка кирген бул объекттин курулушу 22-жылдын апрель айында башталган. Ошол эле учурда кадастр сайтында жеке номери жок болуп чыкты. Демек, парктын аймагында жүргүзүлүп жаткан бул капиталдык курулуш мыйзамды одоно бузуу болуп саналат. Биз аэропорт районундабыз. Бул жерде мурун мусардык полигон эле, бирок азыр парк. 2008-жылы бул жер Жусуп Акиев атындагы фондко ижарага берилип 49-жылы, бирок азыр 23-жылы кайра муниципалитет өзүнө алып салды. Киребешинде эле кафе, иштеп жаткан кафе жайгашкан. Ал жерде дагы адам иштеп жатканын көрүп жатабыз, анткени тазалоо иштери жүрүп жатат кафенин ичинде. Биз көрүп жаткандай, бул кафеде жакшынакай түзүлгөн шарттар эс алууга. Анткени бул жеке кандайдыр бир бизнесменге таандык болуш керек. Бирок кантип парктын ичинде ошондой кафе түзүлүп калганы бул табышмак болуп атат. Мынакей кафенин кесепети, бул жерде котлован казылыптыр. Анан кийин мусорка функциясын аткарып атат да бул жерде. Көрүп жаткандай, бул жерде турак жай район. Бул жерде жашаган адамдарга эс алуу үчүн мүмкүнчүлүк аз. Анан кийин бул идеалдуу жер болмок. Бир гана бул жердеги жашоочулар эмес, башкалар да келип эс алууга мүмкүнчүлүк алмак. Анткени парктардын дефицитин биз көрүп жатабыз бул шаарда. Бирок ошол парк болуп түзүлгөнү туура демилге деген ойдомун. Анткени эгерде парк болбосо, бул жерде кандайдыр бир ишкана түзүлмөк, завод, фабрика болобу, же бир имарат салынмак да. Азыр болсо ошол накта парк түзүүгө мүмкүнчүлүк бар. Анткени жер муниципалдыкы өз максатынан кайтпайт болуш керек. Бул жерде ошол накта эс алуучу рекреационный бир парк түзүлөт деген ниетибиз бар. Кыргыз СССР Компартиясынын Борбордук комитетинин биринчи катчысы Турдакун Усубалиевдин эскерүүлөрүнө ылайык, Жалал Абад 20-кылымдын 20-жылдарында Союздук Республиканын борбору болуп калышы мүмкүн болчу экен. Бирок акырында тандоо Фрунзеге, азыркы Бишкекке тийди. Жакынкы келечекте Жалал Абад чындап эле бүткүл Борбор Азиянын эң көрүнүктүү шаарга айланып кетишине бардыгыбыз аракет кылышыбыз абзел.